Жума күнү пайгамбарыбыз айткан: ким гусул кылса, жакшылап жуунса, эртең менен эртерээк туруп мечитке жөнөсө, мечитке барыпчы эч ким менен урушпаса, имамга жакын отурса, бекер сөз менен алек болбосо, ошонун ар бир кадамына бир жыл орозо тутту деген сооп жазылат дейт. Плюс кылып коеюнбу дагы, кошумча дагы айтайынбы? Бир кадамга бир жыл орозо тутту, бир жыл бою түнү бою ибадат, тахажжуд окуп чыкты деген, ошонун ар бир кадамга жазылат экен. Бул сиз Баткенде, Ошто, Жалал Абадда, Нарында, Көлдө, Чүйдө, Таласта ошондо бир жыл орозо. Меккеде билесизби, 100 000, 100 000. Бул жакта эмне экени, ар бири 100 000ден кетет да. Ошо бир жыл орозону сиз көбөйтөсүз 100 000ге. Ушуга анан бир кадамга берилген ушул. Бир кадамга. Ар бир кадамга. Демек, биздин кадамыбыз жакшылыкка кадам таштасын. Биздин кадамыбыз чакымчылыкка эмес, уурулукка эмес, арамга эмес, кумар ойногонго эмес, арак ичкенге эмес, зына кылганга эмес, адамдарды бөлүп жарганга эмес, шайтандаганга эмес, бузукулук кылганга эмес, күнөөгө эмес. Биздин кадамыбыз каяка иштесин? Жакшылыкка таштасын. Мынакей, мечитке кадам таштасаңыз, субханалла, адал ырыскы издеп, аял бала чакамды адал ырыскы менен камсыздайм деп кадам таштасаңыз, ар бир кадамыңызга сооп берилет. Умрага, ажылыкка, мечитке, дааватка, илимге, газатка таштаган ар бир кадам бааланат, ар бир кадам кадырланат, ар бир кадамга Алла Таалам сооп берет. Мына ошол жакшылыкка баштайм. Демек, биздин денебизден чыккан амалдар арамга эмес, адалга болсун. Колубуз дагы, тилибиз дагы, көзүбүз, оюбуз, өзүбүз, баарыбыз иншалла жакшылыкка аракет кылабызбы? Иншалла. Алла Таалам кабыл кылсын, Алла Таалам береке берсин.